Саламатсыздарбы. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Коронавирус илдетинин алдын алуу максатында буга чейин өлкөдө кеңеш катары берилип жаткан сунуштамалар бүгүндөн тарта милдеттүү түрдө аткарыла баштоосу зарыл. Бул тууралуу вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова журналисттерге маалымат берип жатып билдирди. Тиешелүү чечим республикалык штабтын отурумунда кабыл алынган. Ага ылайык ресторан, кафелерде той топур, Куран окутуу өткөрүү сымал иш-чараларга тыюу салынат. Мындай талап кече кинотеатрларга, түнкү клубтарга, интернет залдарына, соода борборлорундагы оюн зоок аянтчаларына, тамактануучу жайларга киргизилген болчу. Ошондой эле карантинге таратылган балдарды ата-энелер үйлөрүндө кармоо керектиги эскертилди. Мындан тышкары бүгүндөн тарта бардык чет өлкөлүктөргө Кыргызстанга кирүүгө убактылуу тыюу салынды. Бул талап жүк ташууга гана тиешеси жок. Ошондой эле четтен келген кыргызстандыктар буга чейин 3 категорияга бөлүнүп 14 күндүк обсервацияга, үй шартында карантин жана дарыгерлердин көз салуу иретинде текшерилип, кармалып жатышса, эми талаптар күчөтүлүп, 2 гана категорияга калтырылды. Буга вирус жайылган мамлекеттердин саны өсүп жатканына байланыштуу болууда. Ага ылайык коронавируска чалдыккандардын саны 1000 кишиден ашкан өлкөлөрдөн келген кыргызстандыктар милдеттүү түрдө 2 апталык карантинге түшөт. Калгандары автоматтык түрдө үй шартында обсервацияда болушат. Өлкөдө өпкөнү сезгенден ооруну жуктургандар катталбаганы да расмий түрдө белгиленди. Бүгүн республикалык штабта талкууланды, сунуш киргизилди. Бардык чет өлкөлүк жарандарга убактылуу Кыргызстанга кирүүгө тыюу салуу жалаң гана жанагы мындай грузовой перевозкаларга, ошолорго гана чектөө жок болот. Жүк ташуу менен иштеген компанияларга тыюу жок. Чет өлкөдөгү жарандарга баарына Кыргызстанга келүүгө ошол убактылуу чектөө киргизүү боюнча бүгүнкү республикалык штабта каралды. Анын өзүнчө эрежелери, процедуралары бар. Тышкы иштер министрлиги ошондой иштерди жүргүзүп билдирүүнү берет. Көптөгөн мамлекеттер ошондой чара көрүп атышат. Анан биз ойлоп атабыз, биздин коңшу мамлекеттерде дагы ошондой вирус чыкканына байланыштуу. Дүйнө жүзүндө мамлекеттер өтө көп, уже мамлекеттерде вирус катталганына байланыштуу биз дагы ошондой алдын алуу, ошондой чараны көрүүгө туура көрдүк. Биз азыр чектөөнү ошол 3 жума деп атабыз. Бул эң маанилүү 3 жума деп атабыз. Ошон үчүн мен ойлойм, биздин ошол жарандардагы, ошол тармакта бизнес кылган жарандарыбыз дагы туура кабыл алат деп. Анан ресторандарда ошондой сыяктуу жерлерде иш-чараларды өткөргөнгө дагы тыюу салынып атат. Аксы окуялары өлкөбүздүн демократиялык өнүгүү жолундагы улуу бурулуш катары тарыхта калды. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков 2002 жылдагы аксы окуяларына карата кыргызстандыктарга кайрылуу жолдоп жатып билдирди. Мамлекет башчысы бүгүнкү бийлик ошол окуяларда өлкөнүн келечеги үчүн өз өмүрүн тобокелдикке байлап чыккан элдин ишенимин актоого болгон аракеттерди жасап жатканын айткан. Ошондой эле президент Сооронбай Жээнбеков аксы окуясында жана 2010 жылы Бишкек шаарынын Ала Тоо аянтындагы апрель окуясында эркиндик үчүн курман болгондордун элесине арналган монументке гүл коюп, алардын элесине таазим кылды. Эске салсак, 2002 жылдын 17 мартында Аксыда бийликке каршы чыккан элге ок атылып, 6 адам каза тапкан. Анда ошол кездеги президент Аскар Акаевка импичмент жарыялоо демилгесин көтөргөндөн кийин камакка алынган депутат Азимбек Бекназаровду бошотуу жана үзөңгө коюштуу Кытайга бербөө талаптары коюлган болчу. Урматтуу мекендештерим, 17 марттагы аксы окуялары өлкөбүздүн демократиялык өнүгүү жолундагы улуу бурулуш катары тарыхта калды. Адилетсиздикке каршы жалпы элдик күрөштүн башаты март жана апрель революцияларына түрткү болгон тарыхый окуя болуп бааланат. Бүгүнкү бийлик ошол окуяларда өлкөнүн келечеги үчүн өз өмүрүн тобокелдикке байлап чыккан элдин ишенимин актоого болгон аракеттерди жасап жатат. Өлкөдө коррупция менен чечкиндүү күрөш, адилеттүүлүктү камсыздоого багытталган соттук реформа, укук коргоо органдары реформалоо жүргүзүлүүдө, коопсуздукту камсыздоо, санариптештирүү, экономиканы өнүктүрүү жаатында ири иш-чаралар аткарылып жатат. Элибиз үчүн, эгемендүү мамлекетибиздин жаркын келечеги үчүн зарыл болгон реформалар ишке ашырылууда. Урматтуу мекендештерим, өлкөбүз үчүн өмүрүн сайган мекендештерибиздин элесине ар дайым башыбызды ийип таазим этебиз. Жараталган жаныбызда жүргөн аксы окуясынын каармандарына терең ыраазычылык билдиребиз. Алардын каармандыгы бизди мамлекеттеги тынчтыкты баалай билүүгө, коомдогу туруктуулукту жана ынтымакты көздүн карайгындай сактоого үндөп турат. Элибизде ар дайым ынтымак жана биримдик, жергебизде дайыма тынчтык болсун. Жараткан Кудай өзү сүйүктүү мекенибиз Кыргызстанды колдосун.
Дүйнөнү каптап жаткан коронавирустан коргонуу максатында өлкөдө жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында 12 апрелге белгиленген шайлоо өнөктүгүн да жылдыруу зарыл. Мындай сунушун Боршайкомдун мүчөсү Гүлнара Журабаева билдирди. Бул сунуш аталган мекеменин төрайымы Нуржан Шайлдабековага, анын орун басарларына жана комиссиянын мүчөлөрүнө да ооз эки айтылган. Шайлоого даярданып жаткан саясий партиялардын үгүт иштери да массалык иш-чарага кирет. Чектөөдөн улам алар эл аз бата турган имараттарда жолугушуу өткөрүп, үгүт жүргүзө беришет. Бирок муну менен элдин ден соолугуна коркунуч жаралышы мүмкүн дейт Журабаева. Бул сунуш азырынча Борбордук шайлоо комиссиясынын отурумуна коюла элек. Белгилей кетсек, учурда Балыкчы, Каракол, Майлуу суу, Ош жана Токмок шаар кеңештерине 22 саясий партия ат салышууда. Ошондой эле бир нече айылдарда да жергиликтүү кеңештерге шайлоо өнөктүгү жүрүүдө. 12 апреля, если все-таки выборы будут состояться, то, конечно же, будет, наверное, алгоритм уже пересмотрен непосредственно момента голосования, да, вот этого скопления в пунктах голосования, то есть поочередно, с ограничением, с дистанцией. То есть на этот случай будут предусмотрены все меры, чтобы максимально обезопасить голосующих людей. Өкмөт азык-түлүктүн бааларына киргизген чектөөгө карабастан унду кымбаттатып сатып жаткан соодагер колго түшүрүлдү. Бааларды көтөрүүгө каршы рейдтин алкагында Финполиция кызматкерлери журналисттер менен кошо барып соодагерди колго түшүрүшкөн. Маалыматтарга караганда экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматына бир кап ундун баасын 300-400 сомго кымбат сатып жаткан ишкер боюнча билдирүү түшкөн. Ыкчам иликтөө иштеринин негизинде Кулатов көчөсүндөгү соода орундун ээси кармалды. Ал ундун баасын 300-400 сомго чейин кымбаттатып, 110 000 сомду алдын ала алган жеринен колго түшүрүлдү. Учурда тиешелүү документтери толтурулуп, тергөө иштери башталды. Эске салсак, өткөн ишемби күнү элдин дүрбөлүңүнөн пайдаланып, айрым чайкоочулар азык-түлүктүн баасын кескин көтөрүп жиберишкен. Бул боюнча 2 кылмыш иши козголуп, иликтөө башталган. Өкмөт коомчулукка тамак ашы жетиштүү экенин айтып, паникага алдырбагыла деп эскертүү берүүдө. Кыргызстанда эл аралык авиакомпаниялардын жана ата мекендик бир уюмдун бир нече каттама токтоду. Жаңы типтеги жугуштуу вирус чыкканга чейин ишканалар Кытай, Бириккен Араб Эмирлиги, Казакстан, Өзбекстан, Россия, Иран, Тажикстан жана Индияга аба каттамдарын жүргүзүп келишкен. Бул авиа багыттары токтотулуп же кийинкиге жылдырылган. Мындан улам Манас аэропорту билеттерди кайрадан брондоо же артка тапшыруу каттамдарды тактоо суроолору менен авиакассаларга чалууну өтүнөт. Тагыраагы билет кайсы жактан алынса, ошол жака кайрылуу керектигин эскертти. Бишкектеги Касым Алыбайалинов атындагы балдардын жана жаштардын республикалык китепканасы карантинге тараган мектеп окуучулары үчүн жаңы онлайн кызматын сунуштоодо. Бул туурасында Маданият, маалымат жана туризм министрлигинен билдиришти. Ага ылайык аталган китепкананын электрондук поштасына мекеменин фондунда бар адабиятка билдирме жөнөтүү керек. Ар бир өтүнүч каралып чыгат экен. Анын ыкчам ишке ашыруу үчүн суроо талап так жана түшүнүктүү жазылышы керек дешет министрликтин өкүлдөрү. Эске салсак, 16 марттан тарта Кыргызстандагы бардык билим берүү мекемелери 3 аптага карантинге жабылган. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар. Аба ырайы көрсөтүүсүнүн демөөрчүсү Санта дары-дармек компаниясы.